Урматтуу мекендештер, жалпы Эркин такси каналынын көрүүчүлөрү, ассаламу алейкум! Hyundai Solaris 2020, 1.6 автомат сатууга коюп жатат, урматтуу туугандар. Блогердин машинасы экен, эмне дейсиңер? Блогердин машинасы, аты улуу экен, так что готовьтесь. Урматтуу туугандар, 1.6 автомат, только первое оформление дейт. Бир сире от алдырайлы. Так, пробег 305, пробег 305, лобовойда могул жерге чейин трещина бар экен. Мультируль, мына, без вложений дейт, урматтуу туугандар, без вложений, штатный мафон с подключением Bluetooth, подогрев передних сидений бар экен и кондиционер тоже есть. Мына, 1.6 автомат. Урматтуу туугандар, машинанын состояниясы жакшы дейт. Могу сиденьялар, көрүп атасыңар, бул жагы жакшы состоянияда. Передний сиденье кичине потертость бар, чехолду бир сыйра алмаштырып коюш керек. Мына, вин кодду көрдүңөр, пауза кылып текшерип аласыңар. Полный электропакет. Урматтуу туугандар, бул машинанын ээсинен, азыр блогер экен, өзүнөн да комментарий алабыз обязательно, күтүп турсаңар. Мына, бул жакта турат азыр, бир мүнөт. Машинаны бир сыйра көрсөтүп коелук дагы. Сиденьялары жакшы эле, состояние сиденья. Мына, азыр без вложений дейт. Урматтуу туугандар, машинанын дөңгөлөктөрүн бир сыйра көрсөтүп коелук. Мына, лето жакшы состоянияда, штамповкада экен. Бир сыйра баасын ке. Урматтуу туугандар, мына, YouTube блогер экен, өзүн тааныштырып. Башталыш деп койсоң. Мен башталгам. Начинающий YouTube блогер экен. Эми блогер да, ютубту баштадыңыз, все, это уже блогер. Өзүң биздин көрүүчүлөргө тааныштырып, андан кийин машинаны баштайлы. Ассаламу алейкум, урматтуу Эркин ТВ каналынын катталуучулары! Сатууга Hyundai Solaris 2020 жылкы машинаны алып келдик. Каналдын аты эмне болуп чыгат? Каналдын аты Салам ТВ. Салам ТВ, а? Салам, эң мындай жөнөкөй болсун деп. Любой адам сразу сала турган. Салам ТВ. Просто Салам ТВ. Урматтуу туугандар, бул машинаны только переоформление дейт. Детальдары полностью родной дейт. Эми баасын могу жерде браттар отурат да, ошол жака өзүң айт эми. Баасын эми, машина ишеничтүү болгон үчүн 1 300 000 деп атабыз, бирок жакшы торг болот. Жакшы торг. Жакшы торг. Уктуңар, а? 1 300 000, жакшы торг, а? Жакшы торг болот. Машинага вложение керекпи, керек эмеспи? Керек эмес вложение. Керек эмес, а? Эч кандай керек эмес. Урматтуу туугандар, мына, көрдүңөр, а? Бир сыйра экөөбүз комментарий кылып, анда баштайлы. Могул жери эмне болгон? Эми кичине эле сүртүлгөн. Родной бирок, а? Родной, а. Родной экен, кичине эме, вмятина бар экен. Фаралары целый, урматтуу туугандар, капот ровный. Могул жерде эмблема каяка кетти? Аны алып койсо болот, эмблема өзү эле. Бул жерде, урматтуу туугандар, эмеси кетип калыптыр. Машина азыр технический жагы ошо бир эле жери болбосо, калган жагы дың, а? Урматтуу туугандар, мына, көрүп атасыздар, 1 300 000 дейт. Мына, эшиктери өзүнүкү родной экен, мына, полностью родной. Багаж жак ровный, мына, багаж жак ровный. Берин ачып алабы же? Берин ачып алып, мына, детальдары полностью родной экен. Казан жакты бир текшерип коелук, карап тургун, мына. Мына, бул жак ровный экен, а? Көрдүңөр, урматтуу туугандар, жаап коелу. Мына, парктрониктер бар, задний стоп фонари тегиз бойдон эле турат. Урматтуу туугандар, мына, машинаны көрдүңөр. Мына, эшиктери өзүнүкү родной. Эме кылайынчы, капотту ачып көрсөтүп коелук. Так, урматтуу туугандар, могул жерде кичине треск бар экен, эмедечи, фарадачы, оң жактагы фарасында кичине треск бар экен. Карап тургун, мына, мотор жүрүшүн бир угузуп коюп биздин көрүүчүлөргө. Мына, мотор жүрүшү ровный, идеал, без нареканий дейт. Мына, көрдүңөр, урматтуу туугандар. Эми так, мына, детальдары полностью родной. Лонжерон тегиз бойдон, ол жакта лонжерон тегиз бойдон, мына, базар жок. Машинага азыр вложение керекпи? Керек эмес. Уктуңар, урматтуу, вложение керек эмес дейт. Моторду өзүңдөн айтып койсоң. Эмнени? Мотордун жүрүшүн. А, айттым, ровный. Угуздум, эме, микрофонго угуздум да. Урматтуу туугандар, Салам а ТВ, а? Салам ТВ. Салам ТВга обязательно лайк баскыла, подписканы баскыла. Начинающий блогер экен. Буюрса, жакшы колдоп жакшы видеолор колдоп коелук. Эмне тематикада тартасыңар ушунда? Такси тематика, а? Такси тематика, Такси тематика. Такси. Ошо жакшы маалыматтар болсо, баягындай өзүбүздү мекендешибиз, өзүбүздүн блогерибиз, баягы кыргыз кыргызды колдобосо, ким колдойт дегендей. Эң туура. Обязательно лайк, подписка унутпайбыз. Баарыңарга ассалому алейкум, көрүшкөнчө. А, кстати, дорогие друзья, продается Hyundai Solaris 2020 года, 1.6 автомат, цена, детали все родные, без покраски, да? Без покраски. Цена на данную машину 1 миллион 300 тысяч, торг у капота. Подробности по телефону. Всем ассаламу алейкум.